Итак, в синем углу октагона боец весовой категории 66 килограмм, роста 75 сантиметров, ему 20 лет. Профессиональный рекорд: 2 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Кандидат мастера спорта по вольной борьбе. Представляет бойцовский клуб «Ихлас». Ташполот Улу Эрлан. Его соперник в красном углу, боец весовой категории 66 килограмм, рост 175 сантиметров, ему 20 лет. Профессиональный рекорд: 3 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Кандидат мастера спорта по кикбоксингу. Представляет бойцовский клуб «Джашкуч Москва». Тренер Айбек Мусаев, Мики Халугулов. Встречаем Жолдошбеков Эрбол. Бойцы на середину. Правила знаем, не нарушаем, активно защищаемся. Обоим удачи. По углам. Вот так, друзья, возвращаемся на чашу цирка, в котором сегодня проходят поединки в F121 Selection. И сейчас в синем углу, как объявил ринг-анонсер, у нас находится Эрлан Ташполот Улу, представитель клуба «Ихлас» и кандидат в мастера спорта по вольной борьбе. У него это профессиональный рекорд таков: побед 2, поражений 0, ничьих 0. 20 лет представителю клуба «Ихлас», и против него сегодня выступает представитель клуба «Джашкуч Москва» Эрбол Жолдошбеков. В красном углу, ему также 20 лет, у него 3 победы и 1 поражение. Является Эрбол кандидатом в мастера спорта по кикбоксингу. Тренерами Эрбола являются Айбек Мусаев и Мики Халугулов. Очень хорошо начался поединок. Сейчас пропустил удар в голову Эрбол, но удар такой был не акцентированный. Я думаю, без последствий обошлось для него. Чисто визуально, на мой субъективный взгляд, является Эрбол выглядит чуть больше визуально, но я думаю, это чисто такое визуальный обман. Чистый захват здесь взять не получилось. Ногу сейчас пытается вытащить соперник Эрбола. Это у него получается. Не только это, он даже встает. И что сейчас предпримет? Попытка снова сейчас прыгнуть в гард. Здесь оба упали, но пока удерживает голову соперника Эрбол. В этом случае Эрлану очень сложно, хотя является представителем школы вольной борьбы. Очень долго его шею удерживает соперник, но при этом захватить ногу он не дает. Сам сейчас такой замок взял обе ноги соперника, но вытащить голову у него не получается. Дал ушул муунтук басын колдонгон менен бирок албетте бутун кошо алган жок. Ошондуктан бул жерде кандайдыр бир маселени, чоң маселени көргөн жок. Мына Эрлан Ташполот Улу тескерисинче ал атаандашын бутун демек көзөмөлгө алып алган. Дал ушундай ыкма менен эсимде болсо Хабиб дагы акыркы беттештердин биринде кабылган болчу. Азыр кутулуп чыкты. Азыр Эрбол Жолдошбеков үчүн бир аз кыйыныраак болот, себеби ал кечке муунтуп жүргөн учурда кароосу бир аз бошой түштү деп айтсак болот. Ошондуктан эң башкысы ушул жерде ал чындыгында соккуларды өткөрүп албашы керек. Канчалык мына убакыт өтүшү менен ал кайра өзүнө келет, бирок ал учурду Эрлан Ташполот Улу колдонуп кала алат болду экен. Урматтуу көрөрмандар, эфирге жаңы кошулгандар болсо, мына азыр демек көк бурчтан чыккан, мээлинде көк байламтасы бар бул Эрлан Ташполот Улу. Азыр толугу менен абал анын көзөмөлүндө, бирок Эрбол Жолдошбеков чындыгында демилгени өзү баштаган болчу. Ага карабастан Эрлан Ташполот Улу эркин күрөштүн азыр кандай сонун басын колдонуп атат. Жана чындыгында колун сонун кайчылаштырды. Калыс кайсы учурда токтотуп болду экен. Азырынча албетте абалдан жок. Бул жерде мылтыкмасын колдонуу мүмкүн эмес болуп калды. Анткени дал ушул дем ала турган жагы бир аз ачылып турат. Партерде бол көрбөгөндөй бул жерде атаандаштык орун алууда алгачкы демек алгачкы мүнөттөрдө
туруп беттешти баштаганы менен партерге өтө эрте которду мушкерлер бири-бирин. Андан кийин уламдан улам ушундай бул жактагы биз көрүнүшкө гол атабыз. Убакыт бүттү. Ошентип биринчи раунд. Урматтуу көрөрмандар, 4 мүнөттөн демек 3 раунд орун алат. Албетте бул гран-при, ошондуктан мушкерлер үчүн ушундай 1 мүнөт артыкчылык берилди. Себеби ийгиликке жеткен мушкер бир нече сааттан кийин кайрадан октагонго чыгышы керек болот. Мына биринчи раунддагы көзгө урунтуу учурлар. Эрбол Жолдошбеков ал сологой. Карасаңыздар, дал ушул сол кол менен бир нече урат үйрөтө алуу кубаттуу соккуларды ишке ашырганга аракет жасаган болчу. Бирок албетте маселенин баары дал ушул партерде чечилди. Алгач Эрлан Ташполот уулу ыңгай сабалга кабылган. Бул жерде Эрлан Ташполот уулу жыйынтыктоочу, демек жакшы бир чабуулду ишке ашырып көрдү. Бирок экинчи раундга эки мушкер тең жетип келди. Биз азыр мына ушул жерден демек экинчи раунддун өтө маанилүү экенин айтсак болот. Эки мушкердин машыктыруучулары үчүн тең азыр баары түшүнүктүү. Мындан аркы экинчи раундду кандай алып баруу керек? Мына кыскача тыныгуу учурунда бир сыйра мушкерлер демин басып алганга да жетишти. Жана ушул эле мезгилде экинчи раундга кадимкидей өздөрүнүн планы менен чыкты деп айтсак болот. Азыр эми мушкерлер бири-биринин эмнеге жөндөмдүү экенин машыктыруучулар жакшы билет. Демек тапшырманы аткаруу дал ушул экинчи раундда орун алмакчы. Жаш курагы бирдей, экөө тең 20 жашта. Албетте келечегинин көптү үмүттөндүргөн жаш мушкерлер. Дал ушул Эрбол Жолдошбеков, жаш күч Москвадан мына келген мушкер, албетте жаш күч кыргыз аралаш мушташ өнөрүндө демек белгилүү клубтардын бири. Эми Ихластагы дал ошондой экинчи раунд башталары менен ошол замат Эрлан Ташполот уулу атаандашында бурушка такап барды жана партерге которуу аракетин көрүп атат. Стартовал второй раунд этого замечательного поединка. В красном углу, как вы видите на титрах, Эрбол Жолдошбеков, против него Эрлан Ташполот уулу. В первом раунде было два момента, когда сначала лидировал Эрбол Жолдошбеков, захватил голову соперника, долго пытался провести удушающий прием. В итоге сумел таки из этого захвата выйти Эрлан Ташполот уулу. Потом уже настала очередь Эрлана доминировать. Пытался он провести удушающий, развернулся он здесь на октагоне, но в итоге не успел, скажем так, не успел еще до окончания первого раунда удержать соперника. Вырвался Эрбол. Вот такой вот ровный бой выдался у нас в первом раунде. Сейчас бросок совершает вновь Эрбол Жолдошбеков, несмотря на то, что является он кандидатом в мастера спорта по кикбоксингу. Очень хорошо действует в борьбе, проходит в ноги. Сейчас он завалил соперника, сел на Эрлана, пытается оттянуть от себя соперника и будет наносить удары. Защищаться надо Эрлану Ташполот уулу. Ну, наверное, также и начался первый раунд. Теперь во втором раунде сел на соперника сейчас Эрбол, наносит массу ударов. Ну, посмотрите, сейчас встает на ноги Эрлан. И, вы знаете, тренерский штаб Эрбола сейчас апеллирует к судье. Хотят что-то ему сказать, но судья находится буквально в сантиметрах от этого действия. И пока на замечание тренерского штаба не реагирует. Попытается скинуть соперника, но все-таки Эрлан и в первом раунде выдержал такой натиск и удушающий прием, незаконченный от соперника на протяжении нескольких минут. И такой энергозатратный бой у него получается. Сейчас сверху находится соперник, и вы видите, медленно опускается к октагону Эрлан. Защищается он пока не очень активно, прикрывает голову, и пока судья не принимает участие в этом эпизоде. Бой продолжается. Да, пассивная оборона. Таким образом, боец красного угла Эрбол Жолдошбеков достигает победы и сумел таки
довести до завершения этот поединок. Ну что ж, во втором раунде у нас победу одерживает представитель красного угла. Чындыгында экинчи раундту толугу менен Эрбол Жолдошбеков өз пайдасына алып кетти. Эрбол! Приглашается Бегматов Тохтосун, Темирлан Айбашев. Итак, в синий угол октагона приглашается Бегматов Тохтосун.